Söyley Maçkala. Таң яхшы болсун, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кумык редакциясы өзүнүн беришенин башлайт. Эфирде яңылыклар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Мухиба Матова. Өткен ял алуу күндөрдө Дагыстандын так шаары Маашкаланын 160 жылдык юбилейи белгиленген. Шуршат Ахвалат булан Маашкалалыларга үрөктөн Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов колдоган. Шаттыктарга байлуу болуп, Маашкаладагы Ленин атындагы майданына "Мени так шаарым" деген гала концерт өткөрүлгөн. Шаарлардын алдына чыгып сөйлөй туруп, Маашкаланы мэри Муса Мусаев эскерген эмик. Маашкала шаар Россиянын лапта чалт өсөгөн шаарларынын бириси санала. Шаарлануу ва районунун администрациялары туулунган масааларды чечелер, республиканы, так шаарыны, халкыны санаууну өсүүнү сапка алып, жашоолук үчүн керектүү инфраструктураны жаңырталар. Ар дагыстанлы ва ар маашкалалы өзүнү так шаарынын лапта жакшы ва гөзөл шаарларынын арасында көрмөсүйө. Биздин халк буса шулай муратланы жашоого чыгармага болот. Муса Мусаев Дагыстандын башчысына сөз бере туруп, арттагы 4 жылдын ичинде Маашкалада көп ишетилгенин эскерген. Школалар, жаштар баулар, медицина биналар курулган ва курула, инфраструктура низамга келтириле. Ушу барда иш Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатиповну дайым янын тутууну ва тергөөнү көмөктүгү булан жашоого чыгарыла деп эскерген Муса Мусаев. Абдулатипов өзүнү чыгып сөйлөөнү эскерген эмик, Маашкала шаар өзүнү такрарланмайган хас хасиятлы халкы булаңы айрыу ва өз дереже шаар. 1857 жылны октябрь айына Патша II Александр Петровск деген порт шаарыны куруу акындагы буйрукка кол салган. Шу замандан бери 160 жыл кеткен. Шу вактын ичинде Маашкала шаар халиги замандын шартларына жооп берген мегаполиске айланган. Шаарына акын айта туруп Дагыстандын башчысы эскерген эмик, кеткен жылдын натыйжаларына көрө Маашкаланын идаралары 10 миллиард манатка жуук акчага мал сатып алган. Ошо болсо кеткен жыл булан теңдештиргенде 20%ге артык. Каттуу бюджет экономиянын шартларына биз башланган чараларды узатмага имкандык издейбиз. Кеткен жылда республика инвестиция ва адрес программаларынын өлчөүнө шаарга миллиард ва 700 миллион манат акча көрсөтүлгөн эди деп эскере Абдулатипов. Ол барда Маашкалалыларды ва барда Дагыстанлыларды ха үрөктөн шаарга 160 жыл битегендик булан кутлаган, шаарга буса чечелденүүнү жараган. Соң буса Ленин атындагы майданына шаарынын юбилейинин урметине байлаулуу концерт өткөрүлгөн ва байрам фейерверктер көрсөтүлгөн. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов 1999 жылда законсуз сабыкталган банда группалар Карамахи ва Чабанмахи юртларга чапкын эткен вактыда юртларды азат этүүдө колдук борчун күтө туруп жанын курбан эткен Ярославль шаарынын ватандаштары Россиянын игитлерине салынган эстелик ташынын ачылууна ортакчылык эткен. Эстелик ташта полициянын колдукчулары прапорщиктер Игорь Серовну, Сергей Сниткинни ва Александр Селезионну таштан куюлган келпеттери суратлана. Эстелик таш Маашкала шаардагы 1-чи Петрнын атындагы орамны яңы ял алуубауна токтоштурулган. Шо аголатта ортакчылык этмек үчүн республикага Ярослав областынын Россия гвардиясынын управлениясынын АМОУнун вакилдери ва жанын курбан эткен игиттеринин дос кардаштары келген. Республиканын башчысы Россияны өлген игиттеринин бирисини анасы Татьяна Сниткина булан бирге хас кайдада эстелик ташына ачкалар. Соң буса 1 мүнөт шыктык билдирилген. Прапорщик Игорь Серов 1999 жылдын сентябрь айынын 9-уна
өзүнүн жолдоштарын куткара туруп бар да күчүнө алып жинаятчылар аткан гранатаны өз каркарасы менен япкан. Ошо жылдын сентябрь айында анын абуса Чабанмахи юртка киреген жерде Сергей Сниткин окопта болуп күчтүү яраланса да өз автоматы менен көп саналуудагы жинаятчыларды жоготкен. Ошо дауда жолдошу Александр Селезнев да бар даону өз боюнуна алып Котчак күйдө жинаятчыларды колунан өлүп кеткен. Шолай игитлерини көмөктөгү булан Чабанмахи юртка киреген жол жинаятчылардан тазаланган ва Амонну көп саналуудагы кулукчуларынын жашоо куткарылган. Улага өлгөн соң улар көрсөткөн котчаклыгы ва игитлиги саялы Россия Федерациянын игитлери деген атлар берилген. Дагыстандын башчысы айтканы эмик Ярославль жаштарынын хакындагы эстелик дагыстанлыларынын жүрөктөрүнө дайыми сакланажак. Көп саналуудагы жаштар Дагыстандын эркиндиги ва карылсыздыгы, шолай да Россиянын бирлиги үчүн өздөрүнүн жашоосун бергенлер. Дагыстанлылар өздөрүнүн жашоосун дайым рус халк менен байлаган Россия кысматы болгон адамдар деп эскерген Абдулатипов. Ушул чарада Ярославль шаарынын мэриясынын Заволж району территория администрациясынын башчысы Андрей Мамонтов, полициянын полковниги, Ярославль областынын Россия гвардиясынын управлениясынын АМОНУ командиринин заместители Алексей Гончар чыгып сөйлөгөн ва Ярославлы жаштарды унутмаганы саялы ха үрөктөн баракалла билдирген. Шогор байлоолуу болуп өз кезегинде Дагыстандын ич иштер министри Абдурашид Махамматов да чыгып сөйлөгөн ва игитлерине ата-аналарына шолай игит жаштарды тарбиялаганы саялы баракалла билдирген. Чара Россиянын игитинин анасы Вера Селезневаны баракалла сөздөрү менен тамамланган. Яңылыктар деген баялык программаны узатабыз. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов Ставрополь крайны гүлдөрүнө ва Ставропольга 240 жыл битегенликке багышланган чараларда ортокчулук эткен. Рамазан Абдулатипов Ставрополь крайны губернатору Владимир Владимиров шолай да өзге коңшу региондордун башчылары менен бирге Ставрополь шаардагы Ленин атындагы майданда өткөрүлгөн Милдий маданияттын фестивалына болгон. Крайда 100 артык миллеттин вакилдери жашайт. Чаранын барышында жыйылганларды алдына Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов да чыгып сөйлөгөн. Ал эскерген эмик биздин бир миллий башчыбыз бар. Биз бирче ва бирге болма керекпиз деп эскерген ал. Чаранын убактысында Темиргазы Кавказ республикаларынын башчылары да Ставропольлуларды жүрөктөн куттуктаган. Яңылыктар деген баялык программаны давам этебиз. Дагыстандын өкмөтүнүн председатели Абдусамат Хамитов Дербент районуна эткен ичи сапарынын өлчөмүнө Хазарский деген юрт советте Фер Элгам деген ачык акционер жамиятынын инвестиция проектин жашоого чыгарууну барышын тергеген. Хамитов республиканын вице-премьери Билал Амаров, юрт хозяйства министринин заместители Хайдар Шуайпов, районунун башчысы Маамат Жалилов менен бирге теплица комплексинин иши менен тааныш болгон. Эскерилген инвестиция проект Дагыстан республикада производство логистика центрин жаратуу деген асу проектинин өлчөмүнө жашоого чыгарыла. Премьер-министрге билдирген эмик проектке көрө Дагыстанда оор технологиялуу ва халиги замандын шартларына жооп берген теплица комплекстер курула. Ошону үчүн жерли юрт хозяйства мал болдуруучулардан овощтарды сатып алмага, овощтарды бир халда сакламак үчүн керектүү хас жерлер азырлемеге, азырленген ва консерва этилген малны иштетмеге ва сатмага, шолай да ватандаштарды сау жылдын узагына сан жанлы юрт хозяйства мал менен таамин этмеге көзөл катталган. Өз эсебиндеги инвестор 75.5 гектар топуракта помидор, жибжай, кыяр өстүрө. Июль айынын башынан башлап 1100 тонна помидор, 50 тонна жибжай ва кыяр жыйылган. Фер Элгам деген инвестиция проектине өлчөмүнө 250 артык иш жерлер жаратылган. Ошо топуракларда овощтарды жерли халк өстүрө ва жыя. Комплекске карап чыгып кулукчулар менен лакырлашкан соң Абдусамат Хамитов
районну елбасчыларына инвестиция проектіне янын тұпмаға бұйырған. Соңна ол, республикада та үйбежей, картоп, чита өстірме керетінде тәкіп еткен. Негеті үлді, шоланы көбісі бізге башқап тыш пачалықлардан келтірілі. Сан яллы малыны болдырған бұлан тамалығы мей, шоны реклама етіп, уарынақта сатып білмеге де керек бола. Бүгін овышланы болдыру, башқа пачалықлардан келеген малыны орнын тұтаған топрақ промышленный комплексіне асылу проекті саналан. Хәлі бізге сұрсатырынақта овышлар болдыру системаны генлештірмеге имкалық бар. Біз өстеречі овышлар бұлан, республиканы ва Россияны рынақларын тәмін етмеге керек біз, деп ескерген Дағыстан республиканы үкіматыны председателі Абдусамат Амид. Дагыстанда укуматынын председатели Абдусамат Амитов бырынгы дербетни ватандаштарына 27 ахлиге яңы квартирлерини ачкыштарын тапшырган. Олар Дербент шаарыны Буйнакскийне атындагы ураманы 9 номерли көп квартирлик үйүнө ээлешкен. Уй Дербенттеги ва республикадагы башка үйлөрүнө эми 2013-2017 жылдарда Дагыстан республикада бузулган үйлөрдөн ватандаштарын яңы үйлөргө көчүрүү деген адрес программаны яшауға чығарының өлчеуіне құрылған. Республиканы премьер-министрі, республиканы елбасшылары, айрықта Дағыстанның басшысы Рамазан Абдулатиповны атынан шақлы ахуалат бұлан барда жиылғаланыға үректен құлдаған. Четим экономика ахалға да қарамайлы, Россия Федерацияның президенті Владимир Путин бұзылған үйлерден ватандаштарыны көчіру программаны яшауға чығарының ақынына қарар қабыл еткен. Ондан айры да, шо масаланы яшауға чығуына асу тергеу берілі, деп ескерген Хамиктов. Уабар да яңы үйлеге көчкен ватандашлаға яңы үйлерде насипті болмақны, шат яшаманы ораған. Соңна ол, құручылаға да баракала білдірген. Хамиктов, талапчы Брем Бремовға Дағыстан республиканы ат қазанған құручысы деген хүрметлі атыны берген ва дербетіні басшысы Малик Баглиевге де Дербентлиге ва өз ишине намыссуу күйдө янашаганы саялы айры баракала билдирген. Шуну булан, бүгүнкү яңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.